Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 5 январь 2026 жыл. Жаңы жыл, туугандар, уже 2026 жыл. Мен турган жер Ош, Черемушка, Ош шаары. Мына ушул төрт этаждуу общежитиянын биринчи этажынан сатыла турган квартира, комната бар экен. 28 квадрат метр. Санузели бардыгы ичинде. Кадимкидей эле квартира. Техпаспорту дагы бар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Мен сиздерге келүү жолун жакшылап түшүндүрүп берейин. Мен турган жер Ош шаары, Черемушкада турам. Бул жак Урицкая көчөсү. Нар жака жүрсөңүздөр, Абдыкадыров көчөсү менен кесилишет. Нар жак Сулайман тоо. Бул жак ошо Урицкая көчөсү. Ориентирди мына Бимар маркетин алсаңыздар болот, ошол маркеттин эле тушунда. Урицкая 4 деп жазсаңыздар деле, мындай келүү жолун жакшына картадан, 2ГИСтен көргөзүп берет. Азыр эми интернет өнүккөн заман, мурункудай заман эмес. Бул жак ошо мектеп, мектептин эле жанында экен. Төрт этаждуу общежитие. Жүрүңүздөр. Техпаспорттары бар, сразу закон түрүндө өткөрүп берем деп атат ээси. Анан, туугандар, парковочный место толтура бул жерде. Любой жерге машинаңыздарды токтотсоңуздар болот. Квартиранын алдында ушундай өзүнүн парковочный местолору бар. О, жол тарапка токтоп койсоңуздар болот. Көп да. Маркет менен мектеп жаныңыздарда. Мына ушул жерден киребиз. Бронь эшик. Бул жак дагы бир пластик эшик. 28 квадрат метр. Элестетиңиздер. Өтө чоң да. 28 квадрат метр. Техпаспорт бар. Госрегистрден өткөрүп берет. Коммуникация боюнча айта турган болсок, общежитияларда билесиздер, отопление менен газ болбойт общежитияларда. Демек, бул общежитияда суу бар, свет бар, центральный канализация бар. Мына санузел бул жакта. Көрдүңүздөрбү? Душ бүт бар да ушул жакта. Унитаз, аристон, раковина. Эми бул как квартира катары продажага чыгып атат, бирок под бизнес катары дагы иштетсеңиздер деле боло берет. Кандай десем, аптека, парикмахерская, магазин, эми ал жагы өзүңүздөрдөн. Бирок квартира катары продажага чыгарып атабыз. Ээсинин номери экранда жазылып турат. Сүйлөшүп соодалашасыздар. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 2 900 000 сомго бааланды, кеми бар. Сүйлөшүп соодалашасыздар. Анан лайктан басып коюңуздар. Тууган, урук, дос, жар, группа, бүт бар тарапка жибериңиздер. Чоң жолдун жээги, сонун жерде, биринчи этаж, жер үйдөгүдөй жашоо болот. Чыгып түшүш оңой да, мындай айткандачы. Баасы 2 900 000 сом, кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт, соодалашасыздар. Ээсинин номерин экранга чоң кылып жазып койдум. Барыңыздарга ийгилик. Менимче, адресин деле түшүндүңүздөр. Черемушка, Урицкая 4 адреси. Сырткы фасады деле жакшы. Анан кирпичный. Кирпичный болгондо деле жакшы, баягындай жайында салкын болот, и кышындасы мындай отопление жок болсо деле жылуу болот да. Лайктан басып коюңуздар. Тууган, урук, дос, жар, группа, бүт бар тарапка жибериңиздер. Алар дагы ушул сатыла турган комнатанын, квартиранын видеосун кирип көрүшсүн. Баарыңыздарга ийгилик каалайм, туугандар.